Aile Sabah. Саламатсыңар балдар. Адаттагыдай эле азыр бизде математика сабагы. Математика сабагына керектүү китеп, дептер, калем сапсызгычтарыңарды алып, сабакты жакшылап түшүнүп алууга аракеттенгиле. Сабакты жакшы кабыл алууңар үчүн мен силерге ыр окуп берейин балдар. Колдорубуз беш бармак, максатыбыз беш алмак. Биз экини албайбыз, сабактан эч качпайбыз. Сабагыбыздын темасы 4 санын сызгыч менен кемитүү. Сабактын максаты 4 санын сызгычта кемитүү жолдору жөнүндө маалымат аласыңар. Үйрөнгөн ыкмаларды өз алдыңарча мисал маселе иштөөдө пайдалана аласыңар. Эле сабак. Балдар, карагылачы, гүлдөр, козу карындар силерди жакшынакай көздөрү менен карап жатат. Бирок алар силерден бир нерсе сурап жаткандай. Карап туруп айырмалайлы. Бардыгы канча козугарын? 10 козугарын. Козугандар силерге сандарды туура айтууга жардам берет экен. Айткылачы, 7'den чоң, бирок 9'дан кичине санды. Сегиз туура айттыңар балдар. Тапкылачы, 7'den кичине, бирок 5'ден чоң санды. Туура, 6 саны. Кайсы сандар 4'төн кичине? Туура, 3, 2, 1. Айткылачы, кайсы сан 9'дан кийин келет? 10 саны. Кайсы сан 8'ден кийин келет, балдар? Туура, 9 саны. Кайсы сан 6'га чейин келет? 5 саны азаматсыңар. Кайсы сан 3'төн мурун келет балдар? 2 саны. Кайсы сан 3'төн 1'ге чоң? 4 саны. Кайсы сан 6'дан 1'ге кичине? 5 саны азаматсыңар. Айткылачы эми 3 санынын кошуналарын. 2 жана 4 экен. Эми 10'дун кошуналарын айтып койгулачы. 9 жана 11 экен балдар. Азаматсыңар. Эле сабак. Эми балдар, бизге 8 кемитүү 4 мисалы берилген. Же болбосо 8 кемитүү 4 амалы берилиптир. Бул жерде эмне белгисиз экен балдар? Ооба. Айырма белгисиз экен. Айырманы кайсы амал менен табабыз? Ооба, балдар, айырманы кемитүү амал менен табабыз. Анда келгиле, кемитүү амалынын компоненттерин эсибизге салып алалы. 8 бул кемүүчү, 4 кемитүүчү айырма белгисиз. Кемүүчү саныбыздын же болбосо 4 санынын сандык курамын түзүп алалы. Силер буга чейин 4 санынын сандык курамын түзгөнсүңөр, бирок биз азыр эсибизге салып алалы дагы бир жолу. 4 саны 1'ди 4 жолу кошкондо келип чыгат экен. 4 саны 2 менен 2'нин суммасынан келип чыгат. Ошондой эле 4 саны 1 менен 3'түн жана 3 менен 1'дин суммасынан келип чыгат. Эми балдар, бизге 8 кемитүү 4 амалы берилген. Бул жерде биз айырманы табышыбыз керек. Бул жерде биз азыр 4 санынын же болбосо кемитүүчүнүн сандык курамы боюнча кемитебиз. Биз жогоруда айтып өткөндөй 4 саны 1'ди 4 жолу кошуудан келип чыгат дегенбиз. Эми балдар, сызгычты алабыз дагы эле. Кемүүчүнү сызгычтан белгилеп алабыз. Эми балдар, эстегилечи, биз кемитүүдө солду көздөй же болбосо сол жака кемитебиз, сол жака санайбыз. Демек, сандан бирди кемитсек, мурунку сан келип чыгат. Мурунку сан кийинки сандан бирге кичирейет. Демек, 8'ден биз
4 санын 4 жолу бирден кемитүү менен чыгарабыз. Демек 8ден 1ди кемитебиз. Ал үчүн биз 8ден оң жака 1ге жылабыз. 7 демек 8 саны 1ге кичирейип 7 санын алдык. Эми 7ден дагы оң жака 1ге жылабыз. Бул жерде 7 саны 1ге кичирейип 6 болду. Же болбосо 7 менен 1дин айырмасы 6. Эми 6дан дагы бир жолу солду көздөй жылабыз. 5. Бул жерде 6 саны 1ге кичирейип 5 болду. Же болбосо 6 менен 1дин айырмасы 5 саны. Эми балдар, дагы бир жолу солго жылабыз. 4 саны 4 бул 5 менен 1дин айырмасы. Демек балдар, 8 менен 4дүн айырмасы 4 саны. Бул жерде биз 8ден 4дү кемитүү үчүн 4 1диге бөлүп алып кемиттик бирден санап. Эми балдар, 8ди сызгычтан кемитүүнүн экинчи жолун көрсөтүп берейин. Бул жерде бизге 9 кемитүү 4 мисалы берилген. Айырманы табыш үчүн дагы деле кемитүү үчүнүн сандык курамын карайбыз. Демек 4 саны бул 2 жана 2 деген сандардан куралат экенин билебиз. Демек 9дан азыр 4дү кемитебиз. Ал үчүн 2 жана 2 деген бөлүктөргө бөлүп алып кемитебиз. Дагы эле сызгычтан 4 саны белгилеп алабыз. Эми кемитүүдө солду көздөй. Демек 9ду белгилейбиз дагы. Солду көздөй 2ге жылабыз. 7. 7 бул 9 менен 2нин айырмасы. Эми бул жерден биз кемитүү үчүнүн биринчи бөлүгүн кемитип алдык. Эми кемитүү үчүнүн экинчи бөлүгү бар да. Демек 7ден дагы 2ни кемитебиз. 5. 5 бул 7 менен 2нин айырмасы. Демек 9 менен 4дүн айырмасы 5 саны. Бул 4дү сызгычтан кемитүүнүн экинчи жолу болду. Эле сабак. Эми балдар, келгиле 3-жү жолун көрсөтүп берейин. Дагы деле бизге 4 кемитүү 9 кемитүү 4 мисалы берилген. Айырманы табыш үчүн кемитүү үчүнүн сандык курамын эсибизге алабыз. Ооба, 4 саны 1 жана 3 деген деп болсо 1 менен 3дүн суммасынан келип чыгарын билебиз. Анда келгиле сызгычты колубузга алабыз. Кемүүчүнү белгилеп алабыз. Кемүүчүбүз бул жерде 9 саны. Демек, эми 9дан солду көздөй 1ге жылабыз. 8. 8 бул 9 менен 1дин айырмасы. Эми 8ден балдар солду көздөй 3ке жылабыз. Бул кемитүүчүбүздүн экинчи бөлүгү. 3ке жылабыз. 5. 5 бул 8 менен 3дүн айырмасы. Демек балдар, 9дан 4дү кемитсек 5 саны болду. Бирок биз бул жерден кемитүүчүнү 1 жана 3 деген бөлүктөргө бөлүп алып кемиттик. Эле сабак. Эми балдар, 9 менен 4дүн айырмасын кемитүүнүн 4-үнчү жолун көрсөтүп берейин. Дагы деле биз 4 санынын сандык курамын эстейбиз. Ооба, 4 саны 3 менен 1дин суммасынан келип түзүлөрүн билебиз. Анда эмесе 9дан 4дү ошол бөлүк боюнча кемитип алалы. Сызгычтан дагы эле 9 санын же болбосо кемүүчүнү белгилейбиз. Ошол кемүүчүдөн же болбосо ошол сандан солду көздөй 3ке жылабыз. Же болбосо 3 1дике жылабыз. 6. 6 бул 9 менен 3дүн айырмасы. Эми балдар, биз солду көздөй дагы 1ге жылышыбыз керек. 1 бул 4 санынын экинчи бөлүгү же болбосо кемитүүчүбүздүн экинчи бөлүгү. 6дан солго 1 жылсак, 1ге жылсак, ал 5 саны. 5 бул 6 менен 1дин айырмасы. Демек балдар, 9 менен 4дүн айырмасы 5 саны. Балдар,
4 саны сызгычтан кемитүүнүн жолдору менен тааныштык. Эми балдар, силер ушул ыкмаларды мисал маселе иштөөдө өзүңөргө ыңгайына жараша тандап алып колдонсоңор болот. Же болбосо мисал маселелерди өзүңөргө ыңгайына жараша тандап алып иштесеңер болот экен. Тема силерге түшүнүктүү болдубу? Мен оюмча силер түшүндүңөр. Анда келгиле төмөнкү мисалдар берилиптир бизге. Төмөнкү мисалдарды ар кандай жолдор менен чыгар дейт. Кана балдар дептерде иштейбиз. Ооба, бул жерде кана дептерде иштейбиз. Ар кандай сандарды 4 менен болгон айырмасын табышыбыз керек экен. Эми балдар, жогоруда биз айтып өткөн 4 ыкманы колдонуп, сандардан ар кандай сандардан 4 санды кемитсеңер болот. Анда келгиле. Жоопторун текшерели. 5 менен 4'tün айырмасы 1, 8 менен 4'tün айырмасы 4, 7 менен 4'tün айырмасы 3, 6 менен 4'tün айырмасы 2, 9 менен 4'tün айырмасы 5. Текшерип алдыңарбы балдар? Анда келгиле, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Сүрөткө жакшылап көңүл буруп карагыла. Каздын буту 2, козунуку 4. Карап туруп айтчы, кайсынысы көп? Кана балдар, дагы бир жолу кайталайм. Каздын буту 2, козунуку 4. Карап туруп айтчы, кайсынысы көп? Кана балдар, жакшылап ойлонобуз. Таптыңарбы? Белгиле эми? Жообун карайбыз. Жообу козунуку көп экен. Эми балдар карагылачы, козунуку канча? 4. Каздыкычы? Каздыкы 2. Эми келгиле, козунуку каздыкына караганда канчага көп? Ооба, балдар, 2ге көп. Аны кантип таптык? Ооба, 4 санынан 2 санын кемитүү менен таптык. Анда балдар, үйгө тапшырманы жазып алгыла. 112-ci бет, 5-ci, 6-ci мисалдар. 5-ci мисалдарды дептерде иштейткенсиңер, ал эми 6-ci мисалдардын айырмачылыгын байкап, 12 иштейткенсиңер. Ушуну менен математика сабагыбыз аягына келип жетти. Саламатта калыгыла.